Не подумайте, что мы будем вас бояться, что вы будете на митинги выходить. Не дай бог, кто-нибудь будет нарушать. Имейте, ребята, передайте всем. Макулбу? Азыр машинаңарды арестовать этип атабыз. Эртең өзгөргө өтөбүз. Эгерде силер мыйзамсыз нерселердин баардыгын бизге ашыра турган болсоңор. Үйүндө токтотуп койгонго мүмкүнчүлүгү бар баардыгын элечи машинасын, бирок алар сиз айткандай такси кызматын күнүмдүк оокатын кылышат да. Күнүмдүк оокат болбойт. Силер күнүмдүк оокат деп туруп, канча адамдын өмүрүн алып атасыңар. Күнүмдүк оокат болбойт. Таксиге уруксат бербейбиз. Ал адамдарды ошол мыйзамсыз алып келген машинеңерди такси кылмак тургай, өзүңөр мингенге уруксат бербейбиз. Регистрациясы жок жана бажы төлөмдөрсүз кыргыз аймагына киргендер. Жөнөкөй жарандар алып кирген эмес бул машиналарды, биринчиден. Так, ким алып келген? Буну кандайдыр бир топтор атайын киргизген деп ойлойбуз, биздин оюбуз боюнча. Бул азыркы биз.